Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Факт. 10 секунд же андан ашык убакытка жөтөлбөстөн жана кыйналбастан демди кармай билүү коронавирус илдетин же башка өпкө оорусунун жок экендигин билдирбейт. COVID-19 илдетинин эң көп кездешкен белгиси бул кургак жөтөл, алсыздык жана дене таптын көтөрүлүшү. Айрымдар COVID-19 илдетинин пневмонияга өтүп кетүүчү оор формасы менен оорушат. COVID-19 вирусун так аныктоонун ыкмасы болуп, лабораториялык изилдөө эсептелет. Жогоруда сүрөттөлгөн дем алуу көнүгүүсү аркылуу оорууну жугузуп алгандыгын тастыктоого мүмкүн эмес, жада калса мунун өзү коркунучтуу кесепеттерге алып келиши мүмкүн. COVID-19 илдетин токтотобуз.